Эмне, дөңгөлөктөрүңүздү алмаштыра элесиз, кымбаттуу айдоочу. Эркекче айтайынбы? Э. 30 000 кредитин төгүлбөй, тартышпай. Мен өзү байка. Анан кыштын күнү ушу менен чыккан атасыз. А, жок, мен байка анда санда эле чыгам. Канча киши менен баратасыз азыр? Жети кишинен. Жети кишинин өмүрү, ден соолугу сиз үчүн аманат да, байкеси. Мен үчүн аманат. Сиз үчүн аманат, сиз жооп бересиз. 2005тен бери такси. Кудай сактасын, мэр азыр таза, курукчулук. Ооба. А биякта үч ашуу бар, билесиз да. Билем. Өтмөк бар, Ала бел бар. Кыла билек ме? Төө ашуу бар. Жаңылагыла, мынакей сезон келиптир. Кредитке, карызга акча алып болсо деле, дөңгөлөңөрдү жаңылап алгылачы ушул жерге токтобой. Жерге токтогондон кудай сактасын. Мынакей, болуп ушул. Жок, кудай сактасын эмес, бул жерде биз түшүндүрүп атабыз, байке, эскертип атабыз. Макул, азыр эскертип атсаңыз, кеч болуп калат, байкеси. Туура, туп туура. Өзүм да башым. Жайкы дөңгөлөк менен азыр тияктан музда, карда тайгаланып, сыйгаланып токтой албай калсаңыз, эмне болот, байкеси? Булардын баарына сиз жооп бересиз. Туп туура. Анан күлкүлүү мамиле кылып атасыз да, байкеси. Жок. Мен эми таксисттер эми муну баары көрөт да, шеф. Ооба. Ооба, анан алар эми. Жок, көрсүн деп атайын Ооба да. массалык маалымат каражаттары менен неме кылып атабыз, байкеси. Мен Макул, өзү анда-санда алмаштырып алыңыз. Болду. Эми ал адамдык фактор, анан Болду. баарыбыз деле карызыбыз бар, башкабыз бар, бирок машинаны караш керек, байкеси. Макулбу?